Манас темасы боюнча мен уже көп жылдан бери эле китепке атайын иллюстрациялар жаратып, тартып, көп китептерге чыгарып келатат. Анан бул акыркы жолкуда бул биздин Кыргыз патент кызматынын демилгеси менен ушул башында китеп, сүрөт китеп болуп чыккан. Баардык менин мурдатан бери чогултуп жүргөн сүрөттөрдүн баардыгы тең чогулуп, ушу бир жыйнак кылып, бир альбом кылып чыгарганбыз. Андан кийин ошону элге бет ачаар кылып тартуулайлы деп сүйлөшүп отуруп, анан капыстан эле ошо көргөзмөнү дагы кошо кылып кетели деп идея келип калды. Ошондон кийин колдон келишинче болгон мурдатан чогултуп жүргөн чыгармалардын баарын тең азыр ушу элдин назарына койдук. Кудай буюрса, бул жерде азыр 120дан ашык чыгармалар коюлду. Бул жерде жеке эле Манас, Семетей, Сейтек эпосу эмес, эр төштүк эпосу боюнча, кыргыз эл жомоктору боюнча, кыргыз макал лакаптары боюнча, андан сырткары заманбап темадагы чыгармалар дагы коюлду.